Урматтуу кыргызстандыктар, сиздерди 3-март, Кыргыз Республикасынын Туу күнү менен жалпыңыздарды чын жүрөктөн куттуктайбыз. Мамлекеттик туу — бул өлкөбүздүн эгемен өлкө экендигин тастаган мамлекеттик символикалардын бири. Чындыгында мекенибиздин, эне тилибиздин, маданиятыбыздын бар болушу жана желегибиздин желбиреп турушу биз үчүн чындыгында айтып бүткүс чоң байлык. Илгертен ата бабаларыбыз бул символикаларды ыйык тутуп, желегибизди жерге түшүргөн эмес. Биз, жаштар да, ар тараптуу билим алуу менен мекенибиздин желеги ар дайым желбиреп турушу үчүн өз салымыбызды кошушубуз керек. Майрамыңыздар менен! Булагың ташарып, булбулдай сайрагын, Кыргызстан.